Эмне сени токтотуп жатат, айтчы? Убактың жокпу, акчаң жокпу, билигиң жокпу, тааныш билишиң жокпу? Ушул сени токтотуп жаткан нерсе ушул нерседен токтотуп жатасың сени. Времяң жокпу, убактың жокпу? Жок, сени токтотуп жаткан нерсе сен өзүңсүң. Сен өзүңдү өзүң артка тартып жатасың, сен өзүңдү өзүң минуска түртүп жатасың. Сени токтотуп жаткан нерсе сен өзүң. Ийгилик, урматтуу мусулман бир тууган, бийик бийик чокуларда жайгашкан. Аны алуу, ага жетүү кыйынчылыкты талап кылат, эмгекти талап кылат. Ага жетиш оңой эмес. Бийик бийик чокулардагы кааласаң, ийгиликти кааласаң, алма пишип өзү оозуңа түшүп калбайт. Аракет кыл. Калп эле кыжалат болуш токтот, өзүңдү өзүң алдаш токтот. Жалкоого ар дайым, урматтуу мусулман бир тууган, шылтоо даяр. Жалкоо кыламын деген адам жол табат, кылбаймын деген шылтоо табат, шылтоо таба берет жалкоо адам. Ар кимге өзүңдүн проблемаңды айтып, адамдардын ырайымын келтиришти токтот, урматтуу мусулман бир тууган. Аракет кыл сен. Эгер мен 570 минип, особняк үйдө жашасам, сен мага көрө албастык кылышка укугуң жок. Эмне үчүн? Себеп мен аркам тердеп иштегенмин ал нерселерге жетиш үчүн. Ал учурда, иштеген учурумда эч ким менден абалың кандай деп сураган эмес. Аракет кылышыңар керек силер дагы, урматтуу мусулман бир тууган, аракет кылышыңар керек. Айлана чөйрөңдөгү баардык мүмкүнчүлүктөрдөн пайдалан. Сенин колуңдан келет, мен сага ишенем. Аракет кыл, аракет кыл, аракет кыл. Бул сенин местаң, бул сенин ордуң, бул сенин сүйгөнүң, бул сенин барлыгың, бул сенин байлыгың, бул сенин колдонуучу нерсең, бул сенин үмүтүң, бул сенин максатың. Аракет кыл, жет. Жашоодо эмне кааласаң, баардыгына жет, бирок сыноолорго даяр бол. Кудай сыноо менен сынайт сени. Аракет кыл, даяр бол баардыгына. Эмне керек болсо, баардыгын ал барып, бирок сыноолорго даяр бол. Жөндөн жөн болуп калбайт. Ийгилик кыйынчылыктардан турат. Аракет кыл сен. Бүгүн, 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 эртең, эртең, эртең деме. Бүгүн, бүгүн, бүгүн де. Бүгүн болбосо качан де, бүгүн болсо качан дегендер ийгиликке жетишкен негизи. Сен аракет кылышың керек, аракет кылышың керек жана дагы аракет кылышың керек. Жаштык, нарисе кезиңде акылың, күчүң жок болот. Каарыган, аксакал болгон чагыңда күчүң жок болот. Бирок жаштык кезде күчүңдү, акылыңда чогуу турган мезгил. Ал учурда дүйнөнүн, акыреттин ишин бүтүр. Мен дагы бүгүн 21 жашта болсом, дин үчүн, мекен үчүн, куран үчүн, ыйманым үчүн, ислам үчүн, мекеним үчүн, эл жерим үчүн кыла турган иштерим өтө көп. Аракет кылайлы, урматтуу мусулман бир туугандарым. Сен аракет кыл, эч качан жеңилбө. Только вперед, алдыга. Бүгүн сенин акыркы күнүң деп бил. У тебя сегодня последний день. Аракет кыл. Бүгүн акыркы күнүң. Бүгүн болбосо качан де, ошондо ийгиликке жетесиң.